Өзүңүз дагы. Так, мынау Нарындагы баягы Шералиев көчөсүн жасап аткан Бета Групп деген компания до сих пор жасап бүт элек турбайбы? Биз 15-августка деп мөөнөтүн койбодук беле алар менен кошо, туурабы? Так, министрдин биринчи орун басары ошол жерде жүрөт, баягы Нурлан. Ким эле, ким эле фамилиясы? Султанбаев Талант Осмонбекович. Талант ким? Осмонбекович Султанбаев, Солтобаев. Солтобаев деген биринчи орун басары. Мен ага дагы айтканмын, Солтобаевка, эгерде убагында бүтпөй турган болсо, камаласың деген. 15-август болду срок коюлган, бүгүн 31-август, туурабы? Тез арада чара көргүлө, эртең эмес, бүгүн чара көргүлө, бүгүн чара көргүлө. Азыр Бета Групптун жетекчисин таап келип, сразу под стражу возьмите. Уктуңбу? Начальник УВДга тапшырма бербедим беле? Начальник УВД каякта жүрөт? Жолду күндө мына элдер тартып чыгарып атат, күндө ошол жерде сапасыз жол курулуп атканын айтып атат. Бирөөң бирөөң чыкпай карап койбойсуңар, олтурасыңар баардыгыңар. Сөзсүз түрдө мен барышым керек ал жерге. Ал мына жагынын бордюрун эмне? Буну менен коебуз семчи. Кайсы менен? Ленина менен. Бул кесилет. Жок, кое бергиле да азыр. Коет, мына даярдап коюш. Теп тегиз кылып коюп, неме келтирип коелу да. Ушуну тартып атканбы? Баягы керек. Жок, дагы деле устранить этип берсеңиз, устранить этип коелу. Бүгүн казды, азыр бордюр коет. Анда баягы топурак. Карасаңар, мына сууну. Жок, салабызчы. Жок, азыр эле мына суу көлдөп атат да, мына. Анан асфальт муну менен тең болот. Тең жасайсыңарбы? Тең жасайбыз. Все, суу бул жака кетсин. Мобу бордюрдун. Так, лоток болуп берсе, бүт ошондон башталып. Мына жердеби? Лоток. Силер кошуп берсеңер, мындай калтырбагыла, мынанычы. Баардык кемчиликтерди бул оңдойт. Өзүнүн жанынан оңдойт. Мамлекеттен бир сом албайт. Биз азыр баарын карап атабыз, кемчиликтерди көрсөтүп атабыз, оңдоп берип кетет. Эми ал жерде мүчүлүштүк кетти. Сен кандай түшүнбөйм, сен мына жаздан бери ызы чуу болуп атат, туурабы? Баардыгы качествону карап атат. Салганга жараша нормально салбай.